Стимул Аскат акча алмаштыруу жайы 81,20дан алып, доллар 82,20дан сатып атат. Рубль 1 310, сатылышы 1 340. Стимул Аскат. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 15 июнь 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүндөгү валюталар менен тааныштырабыз. Биз менен болуп, лайк басып, каналды колдоп туруңуздар, достор. Анда эмесе кеттик. Түштөн кийинки курс. Талисман Плюс акча алмаштыруу жайы 81,30дан алып, доллар 82,30дан сатат. Рубль 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатат. Бренд акча алмаштыруу жайын чогуу көрөбүз. 81ден алып, доллар 82ден сатат. Рубль 1 сом 29 тыйындан, сатылышы 1 сом 32 тыйын. Бренд акча алмаштыруу жай. Престиж 81,30 алынышы, сатылышы 82,30 доллардыкы. Рубль 1 305 алыныш, сатылышы 1 335. Ихсан доллардын алынышы 81, сатылышы 82. Рубль 1 305, сатылышы 1 335. Евро ЛТД акча алмаштыруу жайы 81,20дан алат долларды, сатылышы 82,20. Рубль 1 305, сатылышы 1 335. Бакай Банк доллар 81, сатылышы 82. Рубль 1 сом 28 тыйын, сатылышы 1 сом 43 тыйын. Экспо Мани 81,70 доллардын алынышы, сатылышы 82,70. Рубль 1 305, сатылышы 1 335. Экспо Мани. Мик Кейжи акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Сатып алуу 81,50, сатуу 82,50. Рубль 1 305, сатылышы 1 335. Опция акча алмаштыруу жай: сатып алуу доллар 81,10, сатуу 82,10. Рубль 1 307, сатуу 1 337. Эки обменканы көрүп алыңыздар, туугандар. Партнер 81,50 сатып алуу, сатуу 82,50. Рубль 1 305, сатуу 1 335. Манистрим акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Доллар сатып алуу 81, сатуу 82. Рубль 1 308, сатуу 1 340. Айман Плюс 81ден алып, доллар 82ден сатат. Рубль 1 285 алынышы, сатылышы 1 315. Найман Плюс. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. 81ден алып, доллар 82ден сатат. Рубль 1 288 алынышы, сатылышы 1 318.